бала ошол өзү жашаган чөйрөгө карат да психикасы өнүгөт. Кыргызда макал бар го, чымчык уядан көргөнүн алат деп. Ошондой эле биздин макалдар аябай мындай эмес, мааниси аябай чоң. Ошол бала үйдөн эмнени көрсө, ошону алат. Ошон үчүн жаш кезинен, кичинекей кезинен баланын астында атанын, апанын жүрүш турушу бул бала үчүн үлгү, бала үчүн сабак. Анткени биринчи турмушка жол көрсөткөн ошо ата эне болот. 12 жашка чейин баягы мектепке барганда балага ответственность, мугалимдерге жагыныш, мугалимдерге жакшы сүйлөш керек. Анан чоочун балдар менен болуп калды, ошо балдардын эмесинде айлана чөйрөсүндө өзүн алып жүрүү. Ошондо достук кошулат, анан атаандаштык кошулат. Атаандаштык, достук, атаандаштык кошулганда өзүнө тең балдар менен дос болгонго аракет кылат. Атаандаштык балдардын астында мен уят болбойюн, апамдын астында уят болбойюн, мугалимдин астында уят болбойюн деген баланын психологиялык өнүгүшүнө өзүнүн баа бериши, баа бере турган сезим чыгат. Мен жакшы бала болушум керек, эле жакшы кыз болушум керек деген психологиялык өсүү башталат. И анан бала ошого тырышат. Ошого тырышып, окуганы жакшы окуй баштайт. Кээде 2 алса, анан үйдөн келип, анан наказание кетет. Сен 2 алдың, сен мындай кылдың деп уруш кетет дагы. Анан баланын самооценкасы. Эч качан баланын өзүнө болгон самооценканы атине өзү түшүрбөш керек. Биз макоосун, келеси болсун, эчтеке билбейсиң деп самооценканы түшүрүп салышат. А бала, мен мако экенмин да, мен келесиз, мен түшүнбөйт экенмин да деген психолог эмесинде травмага кетет дагы. И бала андан ары окуусу келбей калат.